Салам алейкум, урматту мекендештер, жана Skywalk Community компаниясынын инвесторлору. Бүгүнкү бизде өтүлүүчү тема социалдык тармактарды бирден баштап кантип өнүктүрсө болот деген темада баарчыбыз. Саламатсызбы? Биз укканга даярбыз. Өчүрүп алсак бизде эмелерибизде. Экранда бир эме чыгып калды. Болду. Бүгүн сиздер менен өзүн тааныштырып өтүп кетсем, Сайба Бутсана Сабыжанова болмокчу. Ушул Skywalk Community компаниясынын түштүк региону боюнча региональный куратор, компаниянын топ эксперти. Компания менен 2018 жылдан бери иштешип келем. Бул вебинардын түзүлүшү. Биз вебинарды шарттуу түрдө эки бөлүккө бөлөбүз. Биринчисинде биз социалдык тармактар, максаттарды кантип коюу, өзүңүздү кантип жайгаштыруу, контент менен кантип иштөө жана башка көптөгөн нерселер жөнүндө сүйлөшөм. Ал эми вебинардын экинчи бөлүгүндө мен кандай жана кантип социалдык тармактар боюнча терең билим алууга боло тургандыгы жөнүндө кеңеш берем. Ал гана эмес, Smartwalk Community адаптация жана окутуу платформасы жөнүндө маалымат алып. Вебинардын темасы, бүгүн биздин вебинардын темасы социалдык тармактарды кантип бирден баштап өнүктүрсө болот. Мен бул вебинарды мүмкүн болушунча практикалык кылууга аракет кылам, тапшырмалар болуп, андыктан аларды аткаруу жана бүгүн берилген суроолорго жооп берүү менен сиз блог жүргүзө баштасаңыз болот. Жазуу үчүн калем жана кагаз алыңыз же экрандарыңыздардын скриншоттору тартып пайдалансаңыздар болот. Маанилүү жагдай бүгүнкү күндө маалымат кандай бербери? Конкреттүү социалдык тармакка ыңгайлаштырылбайт. Мисалга алсак, Facebook, Instagram, YouTube, Telegram бүгүн уккан нерселердин баардыгын трафик катары колдонуп, каалаган платформада өз блогуңузду жүргүзсөңүз болот. Булар боюнча дагы кеңири дагы маалымат берип өтөм. Андыктан бүгүнкү теманы баштайбыз. Техникалык жөндөөлөр. Мен жакшы угууга, көрүүгө боло турганымды үчүн чатта баарыңыздар плюс белгисин калтырып кетсеңиздер. Мен угулуп, көрүнүп жатамбы? Плюс калтырсаңыздар чатка. Жакшы. Рахмат. Техникалык жөндөөлөр. Эгер сиз социалдык тармактардын темасы менен тааныш болсоңуз жана аларда активдүү болсоңуз, илеп белгисин жазууну суранам. Анда кеп илеп белгисин коёбуз. Эгер сиз социалдык түйүндөргө активдүү катталып, бирок аларды иштетпесеңиз же туура эмес башкарсаңыз, анда суроо белгисин коёбуз. Чамдайбыз. Урматтуу инвесторлор, активдүү катышабыз. Анда эң сонун темага өтөлү. Социалдык тармактарды нөлдөн кантип баштоо керек? Ушул боюнча
Сіздерге тоқтала кетейін. Бірінші этап. Блоктың мазмұнды ө, мазмұнды болып қанды чүкті. Это шоу жабылмақшы. Мысалы, бірінші этапта блоктың мазмұнды жүктөмү. Сұрауға жауап беребіз. Эмне үчүн сізге социалдық тармақтарда блок керек? Бұл жерде блоктың кирешесі эки түрді болушу мүмкін. Экени түшүнүү маанилүү. Ал эми биринчиси мына, сиз блокту акчага айландырса болорун билесиз. Бул аспект тартипке жана ар бир жарыялоо сизди акча табууга алып келе турган иш аракеттерди бири экенин түшүнүүгө байланыштуу. Андан сырткары бул социалдык колдоолор экинчи материалдык эмес нерсе деп түшүнгөн адамдар үчүн бул социалдык колдоолор жактыруу, суктануу, мактоо, алар акча тапканга чейин жакшы иштөөгө жана блокту толук кандуу жумуш катары кароого жардам берет. Биринчи этапта мына блоктун мазмундук жүктөмү. Мисалы, сиз бир максатта бир контент жүктөдүңүз, же бир рельс жүктөдүңүз, же бир история жүктөдүңүз. Сиз өзүңүз Instagram баракчаңызга, Facebook баракчаңызга, учурда блог жүргүзүүдө каржылык жактан пайда тапсаңыз да, аны кантип ишке ашыра аларыңызды ойлонуп көрүңүз. Блогдо иштөө ушунчалык кызыксыз. Ошондой эле оңой чарчап калууга болот. Бирок анын сиз кандайдыр бир социалдык бекемдөө катары колдоно баштасаңыз болот. Бул акысыз блог жүргүзүп, жаткан мезгилде жоголуп кетпөөгө жардам берет. Мактануудан, сүрөттөрүңүздү жарыялоодон жана жетишкендиктер жөнүндө сүйлөшүүдөн эч качан тартынбаңыз. Мисалы, это ошол жолдорду мен өзүм басып өткөнмүн сабактын аягында, ал боюнча дагы силер менен кеңири баарлашып өтмөкчүмүн. Блогтун максаты бул дайым эле сатуу жана жаңы адамдарды тартуу эмес. Бул кандайдыр бир теманы жайылтуу болушу мүмкүн. Туура, мисалы биздин Skyward Community компаниясынын жаңы инновациялык технологиясын жайылтуу. Эмне кеңейтүү? Же балким сиз өзүңүзгө дос, сүйлөшкөн кыз, өнөктөш, мамиле, жаңы компания тапкыңыз келет. Кызматтарыңызды сатуу. Мисалы, сиз дизайнер, это фриланс сервисиңиз болушу мүмкүн. Өнүмдөрүңүздү сатуу жана кеңеш берүү. Мисалы, сиз лайф коуч болушуңуз мүмкүн. Жарнамалык аянтча катары маалымат өнүмдөрүн жана блогду сатуу. Блогерлер үчүн жакшыраак жумуш табуу үчүн өзүңүздү адис катары сатуу. Жалдама адистер үчүн менеджерге талапкерлерди издөөдө көрүнчү. Instagram баракчаларын карап, жумушка талапкерлерди тандоодо ага баа беришет. Сүйлөгөн сөздөрүңүздү сатуу. Эгер сиз спикер, алып баруучу же артист болсоңуз, музыкаңызды, китептериңизди, тасмаларыңызды, подкасттарыңызды илгерилетиңиз. Жана саясий илгерилетүү, таанышуу жана чөйрөлөрдү издөө жана дагы көп нерселерди онлайн аркылуу жасасак болот. Биринчи тапшырма. Мен жана айткандай, мен силерге жазганга беттер, ручка же телефонуңуздарда скриншотторду колдонуңуздарды айткам. Мисалы, биринчи тапшырма блогуңуздун үч максатын жазыңыз жана бул суроолорго жооп бериңиз. Биринчи суроо блог сизге эмне үчүн керек? Блог сизге эмне үчүн керек? Экинчи суроо блог жүргүзүүдөн эмнени күтөсүз? Үчүнчү суроо эмне үчүн бул сиз үчүн маанилүү? Максат э? Жазалыкпы? Блог түзүү эмне үчүн? Экинчи этапка өттүк. Экинчи этапта бул блог концепциясы боюнча болмокчу.
Блог концепциясы, екінші этап. Социалдық тармақтардағы блогыңыздың негізгі концепциясын анықтау. Не? Мақсатты. Блог аккаунт концепциясы. Бұл сізден позицияңызды жаңа ілгерілету стратегияңызды түзуге жардам берген негіз. Жазатасыз ба? Не? Бұл емне үшін керек. Жақсы түзілген концепция болса, аудиторияңызды табу қиын. Где тура масса-то, голову шкрипта? Блок торгуч. Сал гибридлер такие аралашко, дикий дешо судили, дюмуши дели аралаше. Ужмен. А без ушому и ретю масса-то, голову зу, везде ушел блок тор, везде ушел дикий аккаунт тарус, вся я лайчу, он перешел в ты, а вот тебе. Мерсен, мин, голову тебе. Блок концепциясы. Сіз социалдық тармақтарда сөйлесуіңіз келген 2-3 теманы таңдап, ошол темалардың негізінде блок концепциясын түзе бастауыңыз керек. Ансыз сіз фокустан шығып қалып, блогыңыз бүгінгі сияқты көрінді. Сүйікті социалдық медиа блогерлеріңізге қараңыз. Аларды көптеген сюжеттік линиялар бар. Бірақ блогтың негізгі бағыты дайыма бірдей. Кімдері бірі фитнес тренер, жана Сергеев жашоо марафондорун сатат, кимдир бирөө ораторлук чеберчилик боюнча тренер, кимдир бирөө макияж жасайт, жана визажисттин блогун жардамы менен ал жаңы кардарларды табат. Ансыз сиз фокустан чыгып калып, биринчи тапшырма, экинчи этап боюнча социалдық тармақтарыңызды сүйлөшкіңіз келген 2-3 теманы жазыңыз. Ойлонып көріңіз, бұл темалар бұрынғы тапшырмаңыздағы мақсаттарыңызға сәйкес келеді. Мұрда жүктелген сөз тармақтарыңызға. Ушул бардығы сіз енді жұмыс істеген ушул блогыңызға, жеке блогыңызға келгенде, жеке аккаунтыңызға келгенде егер түшінш керек сіз енді жұмыс қылғаныңызды, иә? Сіздің жеке блогыңызға кіреді, қандай жұмыс қылғаныңызды түшінш керек, иә? Үшінші этап, это блогты позиция. Блогты өзіңізді блогты өзіңізді қантип трансляциялау керек. Эми блогыңызды қантип жандуу кылуу жөнүндө сүйлөшөбүз. Адамдардын социалдык тармактардагы баракчаңызды калуусу үчүн эмне кылуу керек? Бул социалдык тармактарды иштетүүдөгү эң негизги сырлардын бири адамдар башка адамдардын жашоосун байкаганды жакшы көрүшөт. Алардын ойлорун, окуяларын, эмоцияларын. Бирок бул жерде абдан маанилүү жагдай бар. Сіз өзіңізді қарман қатары көрсеті білішіңіз керек. Өзіңіздің ойларыңыз, сезімдеріңіз, эмоцияларыңыз жөнінде айта білуіңіз керек. Ойлы бой, жасалма бол бой, қандай болсаңыз, ошондой болыңыз. Мусульманы из эфирда. Вот то, что вы ждете, как тебе. Айырмасын сезіңіз. Мен смарт-ворк комьюнитинин окутуусун көрүп жатам. Социалдык тармактардагы мындай жарыялоо аудиториянын эч кандай эмоциясын же реакциясын жаратпайт. Бул жөн эле кургак факт. Ал эми азыр салыштырыңыз. Мен смарт-ворк комьюнитинин окутуусун көрүп жатам. Мен социалдык тармактарды өнүктүрүү темасына кызыгам. Мен буга чейин блогумду жүргүзүүгө аракет кылгам. Бирок
Это майнап чыккан эмес. Азыр болсо каталарымды баса белгилеп, дагы бир жолу аракет кылып көрүүгө мүмкүнчүлүк берген окутуудан өткөнүмө кубанычтамын. Келечекте дагы көп пикирлеш адамдарды табуу үчүн баракчамды сактап калгым келет. Баарыбыздын максатыбыз ошондой. Айырманы сездиңиз бе? Өзүңүздү каарман катары көрсөтүүнү үйрөнүү үчүн алгач өзүңүздү түшүнгөндү үйрөнүшүңүз керек. Өзүңүздү таанышыңыз керек да, мындай айткандачы. Сизге кандай үйдө жашаган жагат, кандай достор жагат, кандай чөйрө жагат, сизге кандай кесип жагат, кандай кесиптештер жагат. Негизи жашоодо адам өзүнө тапса, ийгиликти татууга багынат. Өзүңүз менен кантип таанышасыз? Сизди өзүңүздүн жакшы билген эч ким жок. Жашооңуздун ар бир көзөмөлү менен жалгыз өзүңүз күзөтөсүз. Каарман катары сиздин бүтүндөй окуяңыз түгөндөрдөн турат. Окуялар, эскерүүлөр, жашоо учурлары, сезимдер жана тажрыйбалар. Өзүңүздүн уникалдуу тажрыйбаңыз, ойлор, каалоолор, башкалар менен мамилелер, ийгиликтер жана кубалар. Это кубап калабыз го? Мына все бывает. Мен кимин деген суроого жооп берүү мүмкүн эмес. Сезилгенде, чындыгында адамдын ичиндеги ушунча түрдүү кызыкчылыкты байкаш керек. Эми мен сизге бул жагынан жардам берем. Бул суроолор блогду өнүктүрүүнүн куралы гана эмес, ошондой эле өзүн өзү анализдөө жана өзүңүздү жакшыраак таанып билүү мүмкүнчүлүгү болуп калышы мүмкүн. Үчүнчү тапшырма бул суроолорго жооп бериңиз. Канчалык көп болсо ошончолук жакшы. Биринчи, сизге өзгөчө жаккан же жаккан жеке сапаттарыңыз кайсы? Жазыңыздар. Кайсы экинчи, кайсы иш аракеттериңиз менен абдан сыймыктанасыз өзүңүздү жаккан сапаттар. Үчүнчү, кайсы негизги үч мүнөзүңүз болбосо сиз өзүңүз боло албайт элеңиз. Төртүнчү, адамдардын кайсы комплименттерин көп аласыз? Сизге кандай комплименттерди элдер көп айтат, кесиптештериңиз, досторуңуз, бир туугандарыңыз. Бешинчи, эмне үчүн өзүңүздү мынчалык сүйөсүз? Бул сиздин мүнөзүңүздүн негизи. Өзүңүз жөнүндө бул билимди кантип колдонсо болот? Бул тууралуу блогуңузда сүйлөшүңүз, өзүңүздү эркин сезип, эмнени жактырсаңыз, эмнени кыялдансаңыз бөлүшүңүз. Мына ушундай жол менен өзүңүздүн адамдарыңызды социалдык тармактардан өз аудиторияңызды таба аласыз. Өзүңүздүн досторуңузду издеп жатканыңызды элестетиңиз. Убакыттын өтүшү менен сиздин социалдык тармактардагы жазылуучуларыңыз аларга айланат. Ал эми досторду табуу үчүн өзүңүздү көрсөтүп, өзүңүз жөнүндө сүйлөшүңүз керек. Өзүңүздүн үстүндө иштөө үчүн суроолор. Мен биринчи, мен эмне кылганда жакшы көрөм? Мен эмнени жакшы жасай алам? Мен эмнени жаман жасайм? Мен эмнеден чарчайм? Мен үчүн жашоодогу эң маанилүү нерсе эмне? Акыркы убакта кандай нерселер болду? Бул суроолордун баарына бир постко жооп берүүнүн кажети жок. Аны блогдо чагылдыруу үчүн өзүңүз жөнүндө түшүнүү жетиштүү болот. Мен сизге мисал менен көрсөтөм. Мисалы, сиз абдан максаттуу экениңизди билдиргиңиз келет. Сиз өзүңүздүн ишиңизди абдан жакшы көрөсүз. Бизнесиңиздин баары ойдогудай болушун каалайсыз. Муну кандай жасаш керек деген суроо, кантип иштеп отурганыңызды жана эмнеден баштатканыңызды көрсөтсөңүз болот. Мисалы, кино көрүү, досторуңуз менен жолугушуу, анткени сиз үчүн долбоордо өз убагында тапшыруу абдан маанилүү. Андан кийин жетишкендиктериңизди көрсөтүңүз. Андан соң жашооңуздагы окуялар жөнүндө сүйлөшүңүз. Мурун кандай болгон? Кайда жашадыңыз? Кандай жашадыңыз? Эмне кылдыңыз? Ким менен баарлаштыңыз? Эмне жөнүндө кыялдандыңыз?
жана азыркы жашооңуздун контексти. Акыркысы өзүңүз жөнүндө тез. Сиз көрсөткөн нерселердин баары ал тургай аң сезимсиз да көптөгөн маанилерди камтыйт. Адамдар сөздөрсүз эле билип коёт. Блогер азыркы өткөн жана келечектеги образдарды түзүшү керек. Это блогер дагы болуп кесип. Бул үчүн эмне кылуу керек? Фокусту окшойт дегенден чындыкка которуу. Чындык. Өзүңүздү дүйнөнүн чагылышында көргөндү үйрөнүңүз. Өзүңүз жөнүндө окуяларды айтып бериңиз. Бул үчүн эмне кылуу керек? Биз кээде өзүбүздүн жакшы жактарыбызды көрсөтүүбүз керек. Ошондуктан өзүңүздү байкоо кыйын болушу мүмкүн. Өзүңүздөн күтүүлөр көбөйөт. Сиз укмуштуудай адам болушуңуз керек. Антпесе алар сизге кызыгуу көрсөтпөйт. Бирок бул андай эмес. Биз баарыбыз ар кандайбыз жана бул жакшы көрүнөш. Блогто кандай болсо, ошондой болуу маанилүү. Сиз өзүңүздүн мүнөзүңүздү канчалык жакшы билсеңиз, блогуңуз ошончолук жаркын жана түстүү эмоционалдык планда болот. Сиздин жашооңуздагы көрүнүшүңүз блог менен байланышкан. Блог өзүңүздү байкаганга жардам берүүчү курал. Бул абдан жакшы. Абдан мурикер, кемчиликсиз болушу керек. Жер эмес. Бул жөн гана сиздин чагылууңуз. Сизге маалымат жактыбы? Чатта жазыңыз. Сиздин пикириңиз мен үчүн абдан кызыктуу жана маанилүү. Азыркы айтып өткөн тема жакса, сиздер жакты деп жазып коюңуздар. Же болбосо биз калтырып коюңуздар. Анан бизде 4-нчү этапка өттүк. Контенттин түрлөрү болот. Ушул контенттин түрлөрү болот. 4-нчү этап контенттин түрлөрү. Ошентип биз блогду курууда абдан маанилүү куралды сиздин инсандарыңызды талдадык. Эми биз контенттин түрлөрүн талдайбыз. Биринчиси кызыктуу контент, экинчиси эксперттик контент, үчүнчү лоялдуулук үчүн контент. Эми контенттин ар бир түрүнө төмөнүрөөк талдап көрөлү. Биринчи кызыктуу контент. Сизди көрүүгө жана элдин кызыгуусун арттырат. Контентиңиз көрсөтүлгөн адамдардын саны. Ал сезимдерди жана реакцияларды жаратат. Адамдар аны карашат. Экинчиси эксперттик мазмун. Сиздин эксперттик деңгээлиңизди көрсөткөн бардык нерсе. Өзүңүздүн жумушуңуз. Өзүңүздүн колуңуздан эмне келет ошонун баарын көрсөтүшүңүз. Үчүнчүсү лоялдуулук үчүн контент. Сизди аудиторияга жакындатып, алар менен эмоционалдык байланышты күчөтөт. Ошентип алар сизди таанып, сүйүшүп, сиздин ишенимдүү жазылуучуларыңыз болушат. Түшүндүңөрбү? Кызыктуу контент эмне кызыктырат? Мисалы, биринчи бардык кызыктуу нерселерди, юмор, бардык жаңы нерселерди, маанилүү окуяларды, эмоционалдык аудиторияларды сезимин козгогон нерсе. Контент менен өз ара аракеттенүү, алдыга артка туруу, интерактивдүү экранга физикалык тийүү. Тартуу элементтерди ар бир жарыялоодо болуш керек. Бул жаңы жаңыларын тартып, эски жазылуучуларды сактап калат. Эксперттик контент мунун баары аудиторияларга бул адам бул теманы түшүнөт деген сезимди жаратат. Эксперттик контенттин мисалдары кейстер, сиздин ишиңизди баардык мисалдары. Андан кийин сын пикирлер, билим алуу, сиздин талабыңыз, консультациялар үчүн кезекке туруңуз. Сизге жетүү кыйын болуш керек. Жашоо деңгээли киреше, тема боюнча жаңылыктар, иш тажрыйбасы, автордук методикалар, иш процесси, жарыялар. Эгерде сиз фитнес жөнүндө
блоктуе эксперттик контентти кантип арыктоо керек? Беш пайдалуу тамагаш идеясы деп ойлосоңуз, анда бул контенттин бир гана түшүнүктөн бөлүгү болот. Эксперттик сиз башка адамдарды окутканыңыз, алардын пикири жана алар сизге кардарларга чейин кийин кандай келгени болот. Ал эми бул учурда сиз тапкыр окутуу жана тамактануу жөнүндө постторду жазуу керек эмес болчу. Адамдар менен кантип иштешкениңизди, алардын натыйжаларын, сын пикирлерди жана башка ачык көрсөтүү жетиштүү болот. Үчүнчү, лоялдуулук үчүн контент. Эң мыкты жазылуучулар ишенимдүү жазылуучулар. Бул алгач таанышып, кызыгып, анан достошуп калгандай. Ал эми лоялдуулук мага бул блогер адам катары жагат деген сезим менен шартталган. Лоялдуулук кантип калыптанат? Белгилей кетчү нерсе аудиторияга сизди адам катары түшүнүү канчалык оңой болсо, ошончолук жакшы болот. Бул ошондой эле өзүн таануу жөнүндө акыркы блоктун тапшырмаларын камтыйт. Сиз бизге өзүбүзгө окшош адамдар жагат. Адам катары, каарман катары өзүңүздү канчалык жакшы ачсаңыз, ошончолук адамдар сизди жактырып, ал мага окшош экенин сезин ар бир сезин катталуучуңузда пайда болот. Үчүнчү, лоялдуулук үчүн контент. Лоялдуулукту эмне түзөт? Ачык айкын көрсөтүлгөн бардык эмоциялар. Аудитория сизди оңой түшүнөт. Көйгөйлөр, коркуулар, сизин басып өткөн жолуңуз, болуп өткөн окуялар, максаттар, келечекке умтулуулар, жашоо образы, кызыкчылыктар, табиттер, иш аракеттер, баалуулуктар, дүйнө тааны миссиясы жана сиз жашаган жер, сиздин чөйрөңүз каалаган ачык айрымдык. Контексттин бардык үч түрүнүн айкалышы аудиторияңызга эң чоң таасир тийгилет. Алгач биз кызыгуу жаратабыз. Башкача айтканда, аудиториялар бизди карап турушат. Биз контентибизди кызыктуу кылабыз. Андан кийин биз аны лоялдуу кылабыз. Анан биз өзүбүздүн экспертибизди айтабыз. Эгер де биз контенттин бир түрүн алсак, ал иштейт, бирок биз каалагандай көп натыйжа бербейт. Мазмундун бардык үч түрүнүн айкалышы аудиторияга эң чоң таасир тийгизет. Блогерлердин негизги контенттик катасы блогдогу бир гана мазмундун түрүнү куруу. Бир эле мындай кызыксыз болуп калат. Басты үйгө кирди, бир эле үйдүн ичинде ушундай контенттерди жасап чыктыр керек болот. Анда ал өзүнүн катталуучуларын, өзүнүн аудиториясын алып чыктыр керек. Блогерлер негизи катасы бир гана нерсени чыктыр керек. Эгер сиз социалдык тармактарды жактырууларга жана тартууга көңүл буруп, бир гана көңүл ачуучу блог, эч кандай экспертизасыз автору тааныбай туруп, эч нерсе сатуу мүмкүн болбогон тартуу үчүн гана иштетсеңиз. Аудитория терең тартылган эмес, ал жөн гана көрүү, алаксуу жана күлүү үчүн керек. Бул жаман, анткени ал сени адам катары эстеп калбайт. Бешинчи этап жыйынтыктайбыз. Биринчи, блогдун глобалдык максаттарын жана позицияңызды жазыңыз. Экинчи, блогуңуздун негизги темалары кандай? Үчүнчү, тапшырмаларды ойлонобуз. Лоялдуулук, эксперттикти жогорулатуу. Төртүнчү, ар бир тапшырма боюнча жарыялардын конкреттүү темаларын жазабыз. Жана мага личкама жөнөтөсүздөр. Через Telegram или через WhatsApp. Биринчи кеңеш, сизди азыр кызыктырган нерселерди жазыңыз. Жөнөкөй эреже бар. Контент сизге жагышы керек. Ошентип, сиз окуяларыңызды же видеолоруңузду карап чыгууга же постторду бир күн бою кайра окууга даяр болуңуз. Ал эми контент азыр сизге тиешелүү болушу керек. Анда аны түзүү бир топ жеңил болот. Азыр көзүңүздү жумуп, тартуу керек деген ойлордон арылып, ушул учурду эмнени тартыңыз келгени жөнүндө
ойлонуңуз. Сиз азыр ушунча менден маалыматты сабакта алдыңыз. Сиздер көз алдыңыздарга элестетиңиздер. Деми контент катары чыгарыңыздар келгенден. Ушул учурда. Ошентип социалдык тармактарды нөлдөн кантип баштоого болот? Биринчи, блогтун максатын аныктаңыз. Сиздерге тапшырма. Урматтуу инвесторлор, ар бириңиздер менин жеке Неме дейсин? Блогтун максатын аныктаңыз. Экинчи, бир нече түшүнүктөрдү жана темаларды ойлоп табып, тез аракет. Үчүнчү, пайда бербестен өзүңүз жөнүндө гана жазуунун кажети жок. Контенттин ар кандай түрлөрүн айкалыштырыңыз. Төртүнчү, жеке контентсиз пайда гана бербеңиз. Сиздин ишиңиздеги атаандаштар эмне жана кандай кылып жатканын караңыз. Алтынчы, жогорку сапаттагы таңгактарды түзүңүз. Это кушты, это жогорку сапатта видеороликтерде өзүңүз. Жетинчи, аудиторияңыздын көйгөйлөрүн чечкен 6-9 пост. Аудиторияга 8-чи, аудиторияга эмне жагарын байкап туруңуз. Аудиторияга менен байланышта болууга үйрөнөбүз. Биз үзгүлтүксүз жарыялап турабыз, жашообузду, ички дүйнөбүздү жана эксперттигибизди чагылдырабыз. 10-чу, жакшы акча табуу аудитория менен байланыштын негизинде гана мүмкүн. Биз бүгүн төмөнкүлөрдү талдадык. Биринчи, социалдык тармактарды блог жүргүзүү үчүн кандай максаттарды коюу керек? Экинчи, блогуңуздун негизги концепциясын кантип түзүү керек? Үчүнчү, социалдык тармактарда өзүңүздү кантип трансляциялоо керек? Өзүңүздү кандай каарман катары көрүү керек? Төртүнчү, контенттин ар кандай түрлөрүн талдадык. Кызыктуу, эксперттик, лоялдуулук үчүн контент. Бешинчи, социалдык тармак блогунун контент стратегиясын кантип жазуу керек? Алтынчы, кийинки иш-чаралар жана адаптация жана окутуу платформасынын ачылышы жөнүндө кеңири билдик. Сизге маалымат жактыбы? Эгер маалымат сизге жаккан болсо, бир деп жазып калтырыңыздар. Пайда болсо сиздер үчүн. Калтырасыз. Бардык социалдык тармактарды толук түшүнүү үчүн бир эле вебинарды угуп жетишсиз. Идеалында сиз окуу курстардан өтүү, жаңы актуалдуу нерсени үйрөнүү керек. Азыр илим техника аябай бат өнүп атат, бирок адамдардын аң сезими ошол албай жатат. Ошондуктан биз көбүрөөк окуп үйрөнүшүбүз керек. Азыркы учурда маалымат 21-чи кылымдын эң маанилүү байлыктарынын бири болуп саналат. Биз маалымат берүү аркылуу эле финанс эркиндигин жеке өзүбүздүн чоң-чоң максаттарыбызга жетсек болот. Ушул соц тармактар аркылуу, онлайн аркылуу, өзүбүздүн жеке блогубуз аркылуучу. Мисалы ушул онлайн соц тармактарда колдонуучулардын саны дүйнө жүзү боюнча 4 миллиарддан ашуун. Эгер сиз аябай сонун контент жүктөсөңүз, өзүңүз жумушуңуз боюнча жеке блогуңуз аябай сонун контенттерди, рейтингдерди, публикацияларды жүктөсөңүз, сизде 4 миллиард адамдын маалымат алуусуна, көрүүсүнө мүмкүнчүлүк бар.
Бирок тилекке каршы бир конференциянын алкагында тема боюнча бардык маалыматты берүү мүмкүн эмес. Бирок мен бүгүн эле ушул теманы айтуу менен сиздерди баарыңыздарды онлайн аркылуу аябай күчтүү иштеп кое албайм. Мүмкүн эмес. Аракет ар бир адамдын үчүн болушу керек. Материалды чыңдоо, такай окуу жана тема боюнча жаңы нерсени үйрөнүү маанилүү. Мисалы, ар бир мага жазтырна. Суу жакшы чыгып жатат. Это суктарды өчүрүп алсаңыз. Мисалы, материалды чыңдоо, такай окуу жана тема боюнча жаңы нерсени үйрөнүү маанилүү. Биз эч качан бир темпте турбайшыбыз керек да, адам өзүн негизиче. Мисалы, альпинисттерди билебиз да, алар ошол максатты койду, биз ошол чокуга чыгабыз деп. Соода эгер алар бир кадамдагын алдына таштабаса, ошол токтогон абалда тура алабы? Тура албайт. Алар каяка кетиши маанилүү да. Адам деле жашоодо эч качан аркада турбайт. Же минусуна астына кетет, же алдына кетет. Ошон үчүн биз өзүбүздү өзүбүздү билим алышыбыз керек. Ушундай жол менен гана биз тынымсыз үлгү ала алабыз. Ар бир адам өзүн үстүндө изденип иштеп туруш керек. Өзүн өзү туруш керек. Smart World Community. Бизде ушул биринчи азыр окууну жүрүп атат. Ушул биринчи бул компетенттүүлүк матрицасы эң керектүү окутуу. Дүйнө жүзү боюнча талап коюлган көндүрмөлөр. Бул биздин ушул Smart World Community биздин ушул окуу платформасы жүрүп жатат, баарыңыздарга белгилүү болгондой бекер. Ал эми экинчи бул эксперттүүлүк жана ар бир өлкөгө ылайыкташуу. Үчүнчү конкреттүү аймактардын өзгөчөлүгүн эске алуу менен адистерди тартуу, ар кайсы өлкөлөрдүн коомчулугунда туруктуу байланыш жана тажрыйба алмашуу. Төртүнчү топтук окутуудагы трекерлер жана насапчылар. Вот бизде ушул IT платформасы боюнча дагы окуп атат жана тандар деген. Аябай интернет бизде еще акысыз окутуп атат. Мисалы бизге белгилүү да, мына акыркы учурда биз Кыргызстандан 6 киши чемпион челленджди жеңип суперфиналист болуп 6 киши Дубайга партиясы алып келбейт өзүн экотехнопаркка. Анатолий Егоровичтен аябай чоң билектерди алып келдик да. Бирок Вьетнамдан 66 жеңүүчү келди. Мени дагы аябай кызыктырды. Булар эмне үчүн депчи? Чындыгында алар онлайн сөз тармактары аркылуу аябай мыкты иштешет. Биз дагы ушундай максат койдук. Это окуп үйрөтүп азыр биздин Skyward Community компаниясында болгону 14-15 миллион тегерегинде инвестор бар. Бирок 7 миллион элдин бирок дегенде биз 1 миллионун инвестор кылганга жетишибиз керек. Это күч биримдикте, ынтымакта, жалгыз дарага эч качан бак болбойт. Биз билгенибизди сиздерге тартуулап үйрөтүп атабыз, компания үйрөтүп атат. Компания ушундай бекер окутууларды бизге берет. Андыктан биз болгону бир жумада бир жарым саат убакыт өткөрүп окуп үйрөнүүдө. Азырынча ушул кантип катталуу керек э бизде. Азыркы катталуу, азыр это данный время катталууга болбойт. Анын дагы өзүнөн ушул Telegram чатка бизнес кайнын жүктөйт. Бизде 25 февраль күнү конференциянын Level Up конференциясын
Üçüncü günü bot. Lada Lab'da bugünkü günde bizde dört türde platformanın açılışı var. Tamam, benim ikinci günüm sayalım. 25 февралда сезондың ең маңызды конференциясы. 5 ел аралық спикерлер қатысады. 5 сағат жанды контент. Соны мүмкіншілік. Сондықтан құрметті мекендестер, инвесторлар, жандарыңыздар. Бізге мына Майкл Бэнк, член правления компания Алексей Сухадоев, Кристиан Ванден Ювер, жана башка эл аралык спикерлер сиз үчүн жандуу жүрүп сүйлөйт. Ушуну пайдаланып алалы. Жыйырма бешинчи февраль конференциясында гана адаптация жана окутуу платформасына катталсаңыздар болот. 25 февраль ишемби күнү. Конференцияға қантып қатышта болып, бұл іштерге шілтеме алған каналға жазылыңыз. Біздің телеграм каналға қатталышыңыздар керек. Кейінгі іштері 21 февральдан бүгін мен өтіп күттім, социалдық тармақтарды мүмкін қантып қатышта керек деген теманы. Мүмкін болушынша сіздерге мағлұмат бергенге әрекет қолдың келішінше мен ойлаймын. Это уже пайдалуу болду деп. Баарыңыздарды күтөбүз. Ошондой эле каналга кирүү мүмкүнчүлүгү кесиптештериңизди жана өнөктөштөрүңүздү чакырсаңыз болот. Бизде 25 февралда адаптация жана окутуу платформасынын ачылышы, платформага катталуу мүмкүнчүлүгү, 5 эл аралык спикерлер, 5 саат жандуу контент. Шул контентке пайдаланып, катышып, аябай көп маалыматтарды алсаңыздар болот. Бүгүн сиздер менен менин сабагыма сабажаным да болгон. Кемчиликтер болсо кечирим сурайм. Буюрса, мындан да сонун сабактарды өткөрөбүз. Көңүл буруп окканыңыздар үчүн сиздерге терең ырахмат. Чоң ыраазычылык сизге, Гүлсана Сабыржановна. Өтө жакшы заманбап болгон маалыматтарды бердиңиз. Ошол угармандарыбыз дагы сиз айткан кеңештерди колдонуп, өздөрүнүн контенттерин чоңойтуп, подписчиктерин көбөйтүп, социалдык тармакта иштегенди үйрөнүңүздөр. Урматтуу өнөктөштөр. Чоң рахмат. 25 февральда телефондоруңуздарды өчүрүп туруңуздарчы. 25 февральда боло турган 5 спикер менен аябай чоң жандуу боло турган вебинарга чакырабыз. Аллахым буйруса, келип катышыңыздар. Өзүңүздөргө жакшы маалыматтарды аласыздар. Азыр эми Гүлсана Сабыржановага, Сабыржановнага ыраазычылыктарды айтайлы. Микрофонуңуздарды жандырып, ыраазычылыктарыңыздарды айтсаңыздар болот. Рахмат Гүлсана, бизге өтө сонун сабак өтүп бергениңе Алла ыраазы болсун, дагы иштериңде ийгиликтер боло берсин. Баалуу сабактарыңа терең ыраазычылык. Рахмат чоң. Ыраазымын, жакшы сабак болду. Саламатсызбы? Гүлсана, кандайсың кызым? Жаксыңбы? Жок, мен кече калдым, өкүнүчтүү. Телефонду алдында карап аптырмын. Ушул эмени берилген сабакты кайрадан кантип окусам болот? Запись болот. Записиңиз болгон болсо, ошого кирип түшүрүп окушка аракет кылам, буюрса. Рахмат чоң. Гүлсана, 19-ндагы сабакты да жибере аласыңарбы? Ар кандай себептер менен катыша албай калдык эле да. Ана это Скай мен жүктөдү окшойт Телеграм чатына. Жок, Телеграмга келбедим, мен жаздым эле суранып. Кайсы сабакты сурадыңыз? 19-ндагы биринчи сабакты.
15-инде болгон, бизде биринчи сабак. Экинчи сабак 21-инде болду, үчүнчү сабак 15-инде. 15-инде Мунара Нышанова айымдын сабагы болгон. Эй, ошо биринчисин жиберип койсоңуздар суранычы. Көптөн көп. Кошумча айта кетчү нерсе бар. Мисалы мен баарыңыздарга белгилүү болгондой, мен топ эксперт квалификациясын жаптым. Себеби дегендей мен офлайндагын, онлайндагын аябай жакшы иштедим. Через Инстаграм, Ютуб каналым аркылуу, Фейсбук аркылуу келген инвесторлор аябай көп болду. Бул жакта дагы аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Сиздин Инстаграм баракчаңызга кире алабызбы? Ооба, кире алабыз. Исаева Бухана. Точка. Исаева. Точка. Бухана. Бухана Тагыржановна, но чатка жазып койсоңуз өзүңүздүн немесе никнеймди. Ооба, ошого жазып койсоңуз Бухана. Рахмат сизге. Рахмат. Жазсаңыз кайрадан угайлык. Рахмат чоң. Гүлсана, рахмат. Бар болуңуз, рахмат. Маалыматтар үчүн жакшы болду. Биз ушинтип болсок, алдына жылайлы. 1 миллионго жетти. Азаматсың. Жакты. Азаматсың сонун. Инвесторлордун санын көбөйтүшүбүз керек бизчи. Сабак сактылса, кайра окусак, тапшырма жөнөтөбүзбү ошондо? Ой, жөнөтүңүздөр. Личка мач. Анан текшерип. Гүлсана, рахмат. Ден соолук, ишиңерге ийгилик болсун. Баарыңарга ийгилик. Гүлсана эжеге, Гүлсана эжеге мүмкүн бе? Ооба, Айнур эжеге. Урматтуу жамаат, бир мүнөткө көңүл буруп коюңуздар. Урматтуу жамаат, бир мүнөткө. Сабак башталардын алдын эскертсеңиздер, ушул микрофондорду өчүрсүндөр. Мен азыр такыр угалбай койдум, шам жум болуп. Жумуш кылып аттым эле, бир кулагым телефонду такыр угалбай койдум. Мен маалыматты карап келгенде баардык эле көңүл буруп өрбөйт экенде. Урматтуу жамаат, бир мүнөткө көңүл буруп коюңуздар. Жеткиле турган бир маалыматым бар эле. Кандай дештер, кошуласыздарбы? Эгерде биз Гүлсана Сабыржановнаны эфирге чакырсак, эфирге чакырып, биздин Skype community боюнча өзүнүн көз карашын айтып берсе. Кандай иштеп атат, бизлер менен кандай команда куруп атат? Ооба. Өтө сонун болот, өтө сонун. Ушундай сабактар көп болот. Ошол тажрыйбалар менен бөлүшүп койсо эң сонун болот. Ооба. Телевидениеге кандай дагы чакырыш керек? Кечээ Вьетнамга барып келгенде ушундай алар онлайн аябай иштешет экен, баскан турган анан телефон ушундай колунда и микрофон да. Эмеде биз чындыгында онлайндан артта калыппыз. Ушуну аябай бат өздөштүрүшүбүз керек да. Туура, туура. Мен мисалы, мени таанай, мен даже Великобританиядан англоязычтай инвестор болгон партнерлорум бар да. Ал партнерлордун көбүн мен даже көрбөгөн. Түштүк Кореядан жазылгандар бар. Аябай көп. Ошолорду кантип жаздың, биз менен бөлүш. Макул бөлүшөм. Ошо через Instagram аркылуу, YouTube каналым аркылуу. Азыр YouTube каналымда дагы 2000ден ашык уже подписчик бар. Мен мына айтайын, сиз ушул шилдемелерди азыр эле чатка таштап койбойсуз ушул жердеги чатка. Вот, жазып атам. Же болбосо Telegram каналыбызга таштаңыз. Telegram каналга таштаңыз эле, Гүлсана. Макул Telegramга таштап койгон. Ошо Telegramдан жакшы окуюз. Мен бүгүн баарыбыз ошо YouTube каналга катталалы, ошол жерден жакшы жаңылыктарды угайлы. Сабактарын дагы ошол жерде Гүлсана айым өткөрүп турса керек, э? Утурал жаңылыктарда. Улайбыз. Ушул мүмкүнчүлүктү көрөк онлайн Zoom аркылуу маалымат бере албаган адамдарыңыздарчы, азыр бизге Zoom'га жана 100-дөн ашык адам катышса болот да. Ошке алып келе албай атам, маалымат жеткире албай атам деп көпчүлүгүңөр айтасыздар го. Это азыр через WhatsApp аркылуу дагы 5 кишиге маалымат берсек болот да. Это адамда каалоо болсо, биз баарын жасасак болот да.
Ова, ошо тезирак онлайн кыйынчылыктан чыгып кетүүгө дагы бир жол бар да. Это сиздер офиске алып келип, ошол адамдарды маалымат жеткире албай атасыңар. Менин ошол түз эфир через Zoom аркылуу байланыштырабыз. Активдүү катышканга чакырып кетет элем барыңыздарды. Бизде азыр Telegram-да 1000 ашыкча адам, бирок мына эфирге келгендер аябай аз болуп атат да. Эфирге келгендер 60-70 адам араң чогулуп атат. Ошол командаңыздарды чакырып, өнөктөштөрүңүздөрдү кошо чакырып, ушул сабактарга катташтырсаңыздар, аларда маалымат алган сайын өнүгүп өсөт. Маалымат алган сайын алардын дагы көз караштары кеңейет. Ошон үчүн ушундай сабактарга катышкан маанилүү болот. Ооба. Туура айтасыз. Ушундай чакырууну WhatsApp биз Кыргызстанда көбүнчө WhatsApp менен иштейбиз да. WhatsApp'a жөнөтүп жиберсеңиздер, биз ошо WhatsApp'та ссылканы командаларыбызга жөнөтөт элек да, ну пока. Ошонту иштеп турсак, онлайнда өздөштүрсөк өтө жакшы болот эле. Эгерде WhatsApp группаңыздар бар болгон болсо, мени кошуңуздар, барыңыздар WhatsApp группаңыздарга. А ошол жарыяларды группаңыздарга таштап турам. Анча-мынча суроолор болсо, суроолорго жооп берип турам. Ошондуктан группаңыздарга кошуңуздар. Телеграм каналга шилтемелерди таштасаңыздар болот. WhatsApp группанын шилтемен таштасаңыздар, балким башкалар дагы кошулаттыр ошолар кошулат. Шилтеме бул ссылка да? Ссылка бу? Ссылка. Шилтеме деген ссылка. Рахмат. Айнура, ошондо WhatsApp номерин жөнөтүп коесуңбу? Бизде группа бар. Кошуп коелу. Ушул WhatsApp'тан жөнөткөнүңөр өтө сонун болот, Гүлсана кызым. Эң сонун болот эле. Анан группаңызга салып Telegram'да мүмкүнчүлүктөр болот экен да. Мисалы WhatsApp'та видео роликтери менен жүктүргөн сайын память толуп, аны кайра өчүрүп, тазалап, э? А бирок, это Telegram'да ушундай проблемалар болот да. Туура айтасыз. WhatsApp номерибизди жөнөтсөңүз. Урматтуу партнёрлор, ошо Telegram менен иштегенди көбүрөөк үйрөнсөк да, бул жерде бардык эле партнерлор отурабыз. Анан кийин Zoom'да боло турган вебинар сабактар бир жума мурун жарыяланып атат. Ошол эгерде Zoom'ду пайдалана албасаңыздар, офиске келип, ар бириңиздер спонсоруңуздарга кайра үйрөнсөңүздөр. Основном многу микрофон менен иштөөдү кулдат менен үйрөнсөк. Мына азыр сонун сабак болду, бирок өчүр десе деле болбой, микрофондорун жандырып алгандар аябай мешайт этти. Ооба да. Ар бир нерсени туура кабыл алайык да. Туура эле, туура эле. Гүлсана, сизге кайрылган болобу экен? Ооба, болот. Менде бир партнер бар эле да, аркама жазылганчы. Бүгүн бир ыңгайсыз абалга келип калдым да, ошол эле жерин эмесми? Мен койгон контрактты өзүң алдагын, мага 45,000 акчамды бер. Мен көзүмдү операция кылышым керек деп. Өтө кыйнады да. Ой, компанияда десем деле түшүнбөйт. Чоң аял эле. Не деп жооп беришти билбедим. Акыры коюңга же дедим, бул акча керек болсо, ал укугум жок, мен сиздин акчаңызды алар бердим. Десем, сен алгансың, чыгарып бер мага деп жиндилик кылып атпайбы? Сиз ошону мага эртең алып келиңиз офиске. Эртең мактапка барам. Бүрсүгө кызга да болот. Кызга да болосо? Эртең бүрсүгө. Эртең ноокатка барам. А, макул дейт. Эртең бүрсүгө алып барайын. Ошол эле жерин бир. Макул. Рахмат. Бар болуңуз. Рахмат. Анда суроолор жок болсо жыйынтыктайлы. Менде дагы бир суроо бар эле. Мынгу сабакты запись кылыш үчүн кайсы жеринде эмнени бассак болот? Запись сиздерде это админ эмессиздер да, бул жактан иштеп жатабыз. Компания өзү запись кылат. Записты организаторлор жасайт, анан бизге жөнөтөт да. Жок, кээде анан Айнура мен партнерлорго кайрылып койсом болобу? Болот, болот. Урматтуу партнерлор, мына бизде вебинар сабактардын ачылыш бет ачарлары болду. Биринчи вебинар сабакты өткөндө 15-нде мен мында дагы ушул Telegram, это Zoom'ду пайдалана албай,
көбүс мишайт эткенбиз. Экинчи вебинар сабакты мынакей Гүлсана Мисаева алып барды. Аябай сонун продуктивный сабак болду. Көбүс дагы микрофон аябай мишайт этти. Эми 25-инде биздин эң жогорку жактагылар өтөт да, 4 тилде жандуу өтөт. Эми ошондо Кыргызстан уят болбой, ошого 1-2 күн кал. Эми класс. Мына Zoom'ду пайдаланбаган партнёрлор, инвесторлор, алло, клиенттер, ар бириңиздер офиске келсеңиздер, биз көрсөтүп үйрөтүп, шер үйрөтүп коёбуз, э? Ошону айтып атам да, эми 25-инде жанагы спикерлер өтөт, ошондо уят болбой Кыргызстан. Кантип иштештин жолун үйрөнө алак, 1-2 күн мурун келип, микрофонду кайрдан өчүрүш керек, кайрдан сүйлөш керек, кайрды жандырыш керек, а то дагы ушинтип Кыргызстан чурулдасак уят болобуз. Балдар неберелерден деле үйрөнө алса болот. Анан кийин 1 сааттык мазмунду өмүрүбүзгө 1 саатта ошо неберелер, баарыбызда небере бар, баарыбызда бала чака бар. 1 саатка нар жака отургузуп, тынч комнатада отуралы. Туура, ошо небере бар деп мен телефонум неберелер кармаганам, кечигип калып атмын, укпай калыптын. Интерактивдүү сабактар болуп атканда чын көңүл буралып, бул биз үчүн абдан перспективный, продуктивный сабактар да. Ошон үчүн ар бирибиз жоопкерчилик менен мамиле кылалы. Макул, рахмат. Чыксак болобу? Саламатсыздарбы? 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 Усадичекке саламатсызбы? Рахмат. Ооба, саламатсыз. Ага. Усадичекке биз Алобуканан телефон катабыз. Мен агада Zoom'да сонун сабак өтүп атканда бизде свет өчүп калып, интернет жок болуп, эмнеге да жалка болду. Сизден суроом бар да, Усадичекке. Бизге азыр жаңы мындай купондук промоштарды берди да, 20%, 50% деп, а? Ооба. Ошолор боюнча бир азна түшүндүрмө берип кетесизби? Себеби биз де бир эки жаналар сурап, жаналар атат да, ошого азна маалымат ала албасак, сал кыйналып атабыз. Биздин лидер эжекебиз ооруп калып, больницага жатып калып, ошого бизге азна жардам берип койсоңуз деди эле. Вообще мисалы азыр ошол кече берилди. Ушул купонч 20%, 50% купондорду, еще 2x бар. Это киндер бирөөгө это биринчи уровеньге көп жазгандарга 2x берилди. Жакшы команда куруп иштегендерине баардыгына мүмкүнчүлүгүнө жараша 20%, 50%, 100% деп айтсам болот, 2x купонду үчүн. Мисалы бүгүнкү күндө 1000 долларга 25 000 акция берип атат. Рассрочка кылсачы. Они это сразу төлөгөндөр үчүн 1000 долларга 27 000 акция берип атат. А эгер сиздер мисалы үчүн 1000 долларды ошол 2x купон менен ала турган болсоңуздар, сиздер 54 000 акция аласыздар. А эгер эгер рассрочка кылып 200 доллардан 5 айга бөлүп төлөй турган болсоңуздар, 50 000 акция аласыздар. Мисалы, 500 долларды сразу төлөгөндөргө 12500 акция берип атат. А эгер 100 доллардан 5 айга бөлүп төлөсө, 11500 акция берип атат. Ошолорго дагы мисалы кошуп берилет да. Это тең-тең 12500 акцияга кошулганда 25 000 акция. Жаш мүмкүнчүлүк пайдаланыш керек. Компания берип атабы, алыш керек. Рахмат эжекем, Гүлсана эжеке, рахмат. Мен ушул жерде дагы кошумчалап коем, Замиракан. Замиракан, мен силердин вышестоящий спонсоруңар мунарамын. Ар бир лидерлерге саламатсыз эжеке. Лидерлерге 20% берип атат да. 20% деген мисалы үчүн азыр 100 долларга 11500 берип атпайбы рассрочка менен. Ошого 20% көбөйтүп койсоңор эле чыгат да, ошончо дагы үчтүк акция кошуп берет. Мисалы үчүн 2300 үчтүк дагы кошуп берет да, 11500 2300 штук кош берет.
20% болсо. А эгер кээрлерине 6 күнгө берип атат, а кээркилерге лидерлерге 1 айга берип атат. Ошо 1 айдын ичинде не только первая линия эмес, сиз клубинаңызга берсе акылууста, клубинаңыздарга да берсеңиздер болот, и первая линияга да берсеңиздер болот, как подарка. Аларга бербей өзүңүздөр алсаңыздар да болот, ошон менен купон акцияларыңарды көбөйтөсүңөр да. Рахмат, Мунартике. Рахмат. Эгилик. Рахмат, барлыкка эгилик. Чындыгында эгилик. Чоң-чоң статустарды көтөрүңүздөр. Мисалы, Вьетнамда өзүндө 79 эксперт бар экен. 2 Sky эксперт бар экен. Мисалы, мен 2 жылда топ экспертти жактым десем, Вьетнамдан 33 жаштагы бала 2 жылда Sky экспертти жакты. Мени аябай таң калтырды да. Мага аябай мындай мотивация болду да. Европа мамлекеттери эми булар инвестиция эмне экенин түшүнүшөт да. Биздин Кыргызстан деле Кудайга шүгүр ушунча адамыбыз ушу инвестиция эмне экенин түшүнүп калышты. Биз дагы буюрса баштайбыз. Дүйнө жүзү боюнча статистика боюнча Америкаын 54% бул инвестиция. Үйдө отурган өлкө жойкелери дагы кандай гана компания чыкпасын биринчилерден болуп ошол арзан уланда акчасын алып калган бар. И өздөрүн аябай жакшы карышат. Мисалы Япония 30%, Европа 25%. 2-3 күндүн ичинде түз эфир жасайлы ушундай эле Zoom'да. Ошол жерде кеңири сүйлөшсөк болот. Компанияны аркасынан уюштурулган вебинар болуп атат, ошого запись болуп атат. Кармасак дагы кичине туура келбей калып атат да. Ошого лидерлер менен да сүйлөшөйлү. Түз эфир ушу Zoom'га дагы чакыралы, ошол жерде кеңири сүйлөшүп, кеңири сурооңуздарды берип, жоопторду алсаңыздар болот. Ошол жерде анан талкууларды жазсак кандай дейсиздер? Туура, туура. Ооба, туура. Макул. Туура, туура. Тинтик. Кандай эмесе баарыңыздарга сак саламатта болуңуздар. Гүлсана майымга Аллахым берекесин берген болсун, ийгиликтери коштосун. Рахмат сизге ушу маалыматтарыңызды менен бөлүшүп кеткениңизге аябай алкыштар болсун сизге. Андай эмесе баарыңыздарга кош калыңыздар. Сак саламатта болуңуздар. Рахмат сиздерге да.